бишкек шаарындагы калкты тейлөө борборлорунда кыймылсыз мүлк жана жер маселеси боюнча кызмат көрсөтүлө баштады жер ресурстары боюнча мамлекеттик агенттиктин кызмат көрсөтүүлөрү 1 февралдан 28 сегизинчи февралга чейин сыноо иретинде бишкек шаарында жүргүзүлөт эгер ал ийгиликтүү ишке ашса анда республиканын баардык аймактарындагы калкты тейлөө борборлорунда жанданат долбор президенттин 2020 миң жыйырманчы жылдын он жетинчи декабрындагы мамлекеттик башкаруусуна санариптик технологияларды ишке киргизүүнү активдештирүү боюнча кечиктирилген иш чаралар жөнүндө жарлыгынын алкагында мамлекеттик кызмат көрсөтүүлөрдүн тизмегин кеңейтүү максатында ишке ашырылууда ушул бишкектеги калкты тейлөө төрт чоң калкты тейлөө борбору бар ошол төрт чоң калкты тейлөө борборунан ушул ә, биздин мамлекеттик жанагы жер ресурсун төрт бул кызматын азыр биздин калкты тейлөө борборунан алууга мүмкүнчүлүк түзүлдү инфоком мамлекеттик ишканасынын жыйырма төрт калкты тейлөө борбору бар бул баардыкты ушул пилоттун негизинен кийин биз баардыгына тең жайылдырууга иш жүзүнө аткарууга иштеп жатабыз азыркы учурда